Яндексте заказ жоқ, саат болсо 16 минут өттү. Так, бүгүн бул жактан болгон экеле заказ кылдым. 769 рубль болду. Эки тең наличный минус 7 рублей дейт. Ну хорошо. Бул жакта заказ жок болсо, анда биз башка жагынан издейбиз. Бизге индрайвер заказ предлагать этип атат. Эми бул жактан талашмай күтөбүз. Мону алыш керек окшойт 200 эле. Ой, жок. Жетишпей ушинтип алып кетип калышты. Час пик бүттү, отурабыз.